رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. Бүгүн Рамазан келди. Орозо кармадык. Кечелери таравих менен канча мечит болсо, Кудайыма шүгүр, шаарыбызда бардыгынын свети жанып, бардыгында каарылар, хатмы Курандар, дуалар, зикирлер болуп атат. Мына ошол Рамазан, Кудайым буюрса, өз максатына жетип, тек гана мечиттердин свети күйүп өчпөстөн, мына ошол светтин күйүп өчкөндүн акысы, иншалла, адамдар келип кечинде мечитти гана нурдантып, мечитти гана жандырбастан, балким биздин жүрөктөрдү нурдантууга бир себеп боло турган өзгөчө Рамазан болсун. Мечиттердин гана свети күйбөстөн, балким биздин ыйманыбыз күйсүн, ыйманыбыз жансын. Жараткан Аллах Таала мына ушул Рамазандан быйыл өз үлүшүн алгандардан кылсын. Рамазан өзгөчө мүмкүнчүлүк. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ислам тарыхында канчалаган зулум көргөн. Кыямат күнү эч бир пайгамбар шафаат алууга мүмкүнчүлүгү жок. Эч бир пайгамбар барып туруп, мына менин үммөтүм, муну куткара Раббим деп Аллах Таалага айта албайт. Бүтүндөй адамзат чогулуп Муса пайгамбарга барат экен. Сен Аллах Таала менен түз сүйлөшкөн пайгамбарсың. Аллахка бизге ортого түш деп. Муса пайгамбар: Аллах берген пайгамбарчылык милдетте мен так аткара алган эмесмин дейт. Мен бүгүн бир тууганым Харун дааватта башка да мага Фираунга каршы жардам берген, Фираундун дагы сурабаймын. Балким Аллахумма саллимни ла асалука ан ахи Харун. Аллахым, өзүм тозоктон кутулсам болду. Бир тууганым Харун эмне болсо ошо болсун деймин дейт. Иса пайгамбарга барат экен. Аллахнын сен руху менен жаралган, атасыз Жебрейил периште сени түз Мариям энебиздин жатына салып койгон, Кудайга жакын болгон пайгамбарсың. Бизди куткар деп. Иса пайгамбар да мына ошондой сөздү айтат экен. Ибрахим пайгамбар канчалаган пайгамбарларга жолукпасын, бардыгы Иса пайгамбар апам Мариямды сурабаймын дейт. Мени жарык дүйнөгө алып келген апам Мариям эмне болсо ошо болсун, а Раббим саллимни, өзүм аман калсам болдум дейт. Бирок биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Раббим, үммөтүмдүн бири тозокко кирсе ыраазы эмесмин дейт экен. Жараткан Аллах Таала: о Мухаммад, көтөр башыңды. Ибадаттын хакын бергенсиң, пайгамбарчылыктын акысын өтөгөнсүң, дааваттын акын өтөгөнсүң. Бүгүн мен сенин дагы келип менин астымда сежде кылып, менин астымда чөгөлөшүңдү каалабаймын, мен сенден уяламын, о Мухаммад, тур, көтөр башыңды дейт экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: о Раббим, эгер мени ыраазы кылам дей турган болсоң, анда мен үммөтүмдүн бирөөсү тозокко кире турган болсо ыраазы эмесмин дейт. Раббиң сага ыраазычылык берет, мына ошондо сен Аллах мүмкүнчүлүк бергенде Раббиңден ыраазы болосуң деп кереметти Куранда Аллах Таала баяндайт. Пайгамбарыбыз үммөтүмдүн бирөөсү тозокко кирсе ыраазы эмесмин дейт экен. Өзгөчө пайгамбар ушундай бир чоң мүмкүнчүлүктөрдү алат. Сөзүмдүн максаты мына ошол пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 23 жылдык дааватында канчалаган зулумдук көрсө дагы бир жолу да каршы каргыш дуа кылган жок. Ухуд согушунда аябай катуу жабыркады. Ислам тарыхында Ухуд деген аябай чоң согуш болот. Пайгамбарыбыздын кашка тиши сынды. Канчалаган денесинен кандар акты. Азирети Умар: я Расулаллах, я Аллахтын пайгамбары, биз туура диндебизби деди. Ислам дини хакпы деди. Алланын чындап тандаган диниби деди. Ооба, Умар, биз Кудайдын кулубуз, Кудай берген диндебиз. Андай болсо Кудайга дуа кылчы, бул капырларды жок кылсын деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: мен адамдарга каргыш кылыш үчүн эмес, рахмат болуп келгенмин деди. Аллах Таала кереметтүү Куранда: Эй Мухаммад, биз сени ааламга рахмат кылып, мээрим кылып жөнөттүк дейт. Алдыраак жылып алыңыздар, мына артта келгендер отурсун. Жакын жакын отуруңуздар. Жылыңыздар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Меккеде канча даават кылды, эч ким дааватын кабыл кылбай койду. Үмүтү үзүлгөндөн кийин кошуна айылдарга, кошуна райондорго чыга баштады. Балким мына ошол кошуна шаарлардан колдоо тапсам, ошол жактарга көчүп кетем деп. Мына ошентип Таиф шаарына барды. Таиф шаарына барып даават кылган учурда Таиф шаары меккеликтерден аша түштү. Пайгамбарыбызды таш баранга алып кууп чыкты. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мына ошол таш барандан качып келип, бир курма бактын ичине кирет. Пайгамбарыбыз качып келгенде, пайгамбарыбыздын качып келген изи артынан билинип турду, денесинен аккан кандарынан. Кээде кээ бир машиналардын жана картери тешилип калса, билесиң, а май агып кеткен болот. Ошол сыяктуу пайгамбар кеткен жолдон кып-кызыл кан агып кетти. Жебрейил периште келди: «Я Мухаммад, Аллах Таала сенин амриң менен мага кошуп азыр тоо периштесин жөнөттү, суу периштесин жөнөттү, шамал периштесин, жер периштесин. Ишарат берсең жетиштүү, тайфенин кааласаң тоолоп кеп бастырып салалы», — деди. «Кааласаң, жер жутсун», — деди. «Кааласаң, шамал учуруп кетсин», — деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Мен каргыш кылыш үчүн эмес, балким адамдарга жакшылык, мээрим болуп жөнөтүлгөнмүн», — деди. Демек, пайгамбарыбыз үммөтүнө жамандык каалабайт экен, үммөтүнө эмес, капырларга жамандык каалабай атат. Бирок пайгамбарыбыз өмүрүндө, жашоосунда бир жолу үммөткө каршы каргыш айткан. Мен бүгүн ошол каргышты сиздерге эскертейин деп турам. Ал каргыштын Рамазан менен түздөн түз байланышы бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам күндөрдүн биринде мындай болгон минбарга чыгып баратып, биринчи тепкичке путун коюп, «Амин» дейт. «Амин» деген сөздүн кыргызчасы «Аллахым, кабыл кыл» дегени. Имам дуа кылганда баарыңыздар «Омин, омин» деп отурасыздар. «Омин» деген сөз «Аллахым, ушул бизге керек, тезинен ушул дамыла сураган нерсени бер» деген сөз. «Амин» дегени эмне деген экен? Кабыл кыл дегени, Аллахым, ушул нерсени бизге досрочно бер дегени, ушуга биз аябай муктажбыз дегени, реса ушул имам сураган нерсе бизге керек дегени. «Амин» деген сөздүн кыргызчасы «Аллахым, ушуну кабыл кыл» дегени. «Доллин» дегенден кийин дагы «Амин» деп атабыз, а Фатиха сүрөсүн окуганда. Анткени Фатиха сүрөсүнүн кыргызчасын окусаңыздар, мына бүгүн Куран айы, кээ бир намазда окулган сүрөлөрдүн кыргызчаларын карап коюңуздар. Баарын окубасаңыздар дагы, кээ бир намазда окулунган сүрөлөрдүн кыргызчаларын карап коюңуздар. Мына ошол Фатиха сүрөсү баштан аяк дуа: «Аллахым, бизге ырайымдуусуң, мээримдүүсүң, туура жолуңа сал, адашкандардан кыла көрбөгүн» деп. Анан акырында барып туруп «Амин» дейбиз, «Аллахым, ушуну кабыл кыл» дегени. «Амин» деген сөздүн маанисин түшүндүңүздөр, а? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам күндөрдүн биринде минбардын биринчи тепкичине путун коюп туруп, «Амин» дейт. Экинчи тепкичке путун коюп, «Амин» дейт. Үчүнчү тепкичке путун коюп, «Амин» дейт. Үн жок, сөз жок, «Амин» деп атат. Сахабалар айтышты намаз бүткөндөн кийин: «Я Расулалла, бүгүн адаттагыдан тышкары бир иш кылдыңыз», — деди. «Эч нерсе, үн жок, сөз жок эле „Аллахым, кабыл кыл, кабыл кыл, ушул нерсе керек“ дедиңиз», — деди. «Ушул тилегимди бер, орундат дедиңиз», — деди. «Эмне болду, я Расулалла?» — деди эле. Пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам айтты: «Мен минбарга биринчи тепкичке путун койгонумда Жебрейил периште келди, деди: „О Мухаммад, үммөтүңдөн мурду менен сүйрөлүп тозокко кирсин. Кимдин алдында сенин атың аталса, саллаллаху алейхи вассалам деп, Аллахтын саламы болсун деп туруп, сага салават айтпаган үммөтүң“ деди», — дейт. Ошоның үчүн жана Абдышүкүр устазыбыздын сабактарын уксаңыздар, дайым эмне кылат? «Салават айтыңыздар» деп туруп, саллаллаху алейхи вассалам деп айттырып турат. Мына ошол эмне, ошол каргышка кирип калбасын дегени. Ошондуктан адеп, пайгамбар менен болгон адептин бирөөсү Мухаммад деген атты укканыңыздар же пайгамбарыбыз айткан экен, пайгамбарыбыздын хадисинде мындай деп келет деген сөздү уктуңузбу, пайгамбар эсиңизге түштүбү, ичиңизден «Саллаллаху алейхи вассалам» деп коюңуз же кыргызчасы «Аллахымдын салаваты болсун пайгамбарыбызга, тынчтыгы болсун» деген сөз. Оңой эле, баарыбыз билип калдык, саллаллаху алейхи вассалам. Экинчи тепкичке путун койгонумда: «О Мухаммад, кимдин сенин үммөтүңөн ата энеси тирүү туруп, ата энеси бар туруп, ата энесинин ыраазычылыгын алып, ошолор тирүү кезинде бейишке жолдомо ала албаган, ата энесинин батасы менен, дуасы менен, кызматы менен бейишке путевка ала албаган, ата энеси тирүү кезинде бейиштик боло албаган перзенттер болгон болсо, ошолор да мурду менен сүйрөлүп тозокко кирсин», — деди эле. Факулту амин, «Аллахым, ушуну кабыл кыл» дедим дейт. Үммөтүмдөн атасы менен апасы бар туруп ыраазылыгын албаган пенделер болгон болсо, кире берсин дедим дейт. Анткени ата эненин тирүүлүгү бул экен чоң шанс экен, мүмкүнчүлүк экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үчүнчү тепкичке путун койгондо, бүгүнкү биздин сабакка тиешелүүсү бул мына ошол Рамазан айы тууралуу. Үчүнчү тепкичке путумду койгонумда Жебрейил периште: «О Мухаммад, мурду менен сүйрөлүп тозокко кирсин сенин үммөтүңдөн кээ бир инсандар. Кимдер Рамазан келип, 30 күн Рамазанды өткөрүп, Рамазандан чыкканда дагы күнөөсүнөн арыла албагандар», — деди. 30 күн Аллах Таала бул айда тозок эшиктерин жабат экен, бейиш эшиктерин ачат экен, шайтандар кишенделет экен, Алланын рахматы жаайт экен, кечирими жаайт экен. Тозоктон кутулууга бир чоң мүмкүнчүлүк экен. Ушундай болгон чоң шанстан пайдалана албаган үммөтүң бар болсо, Рамазанды текке кетирген, Рамазанда дагы күнөөсүнөн арыла албаган, Рамазанда дагы кээ бир кыңыр иштерин таштай албаган үммөтүң мурду менен сүйрөлүп тозокко кирсин», — деди эле. «Амин» дедим дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам башында мен сиздерге ислам тарыхынан канчалаган жихаттарды айттым. Таифке барып. Ошончолук денесине аябай жаракат берсе дагы, каршы дуба кылган эмес. Бирок мына ушу Рамазан сыяктуу өзгөчө мүмкүнчүлүк берилсе дагы пайдаланбасаң, бизче айтканда, өлүп кеткиле дегендей мааниде дуба кылган. Грубо айтканда ушундай, орой айтканыбызда ушундай. Кудай Таала зор мүмкүнчүлүк берсе, ушуну дагы пайдаланбаган болсоңор, анда өзүңөрдөн көргүлө деген мааниде. Факулту амин, Аллахым, кабыл кыл. Менин үммөтүмдөн 30 күн орозодон пайдаланбаган, орозо чыкканда, орозо менен коштошкондо күнөөлөрүнөн арыла албаган пенделерим бар болгон болсо, мурду менен сүйрөлүп тозокко кире берсин деди. Кудай сактасын. Ошондуктан, урматтуу аталар, агалар, бүгүн, эртең эле сөз болот: жамаат, эртең 7ге келиңиздер, ушул жерде, кудай кааласа, айт намаз окуйбуз деп. Каалоочулар площадка барыңыздар, казы менен площадка окуңуздар, каалаңыздар, бул жерге келиңиздер деп. Мына ошентип, эртең айт намаз болот, орозо бүттү деп 60 жылдан бери уккандар отурат. Мага окшоп 30 жылдан бери «А, Рамазан бүттү, айт майрамыңар менен» дегендер отурат. Кудай өмүр берсе, 28 күн калды. 30 күн, 30 күн деп аттык да, уже 2 күнү кетти, 28 күн калды. Убакыт ушундай, урматтуу аталар, агалар. Рамазан 30 күнгө келет, 30 күнгө конок катары келет. Бирок конок катары келген орозо бизге бир өмүрлүк өмүрүбүздөн бир сабак берип кетет.